Алату 24 маалыматтык программасын маек программасы улантат. Кутмандуу күнүңүздөр менен ардактуу телекөрүүчүлөр. Ал эми биз мына бүгүнкү күндө маек программасынын ачылышында студияда конокторубуз менен маек курууну улантуудабыз. Илим турмуш чырагы, өнөр эрдин куралы. Илим элдин көркү деп эзелтеден илимге жана билимге жогорку маани берилип келген. Азыркы Кыргызстанда илимдин калыптанышы өлкөбүздүн совет мезгилинде өнүгүү тарыхы менен тыгыз байланышкан. Илимий кадрлардын негизги материалдык техникалык база, илимий методология ошол кезде түзүлгөн. Кыргызстан окумуштуулары миңдеген монографияларды, окуу китептерин, окуу куралдарын жарыялашты. Жаңы илимий ачылыштарды жасашты. Биз алдыдагы мүнөттөрдө дал ушул учурдун талабына ылайык илимий класстер тууралуу маек курабыз. Студиябыздын коноктору Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын студенти, Кыргыз-Швейцар илимий изилдөө тобунун мүчөсү Мадияр Райымбердиев, ошондой эле илимий кызматкер Айжан Талайбекова. Анда сырткары бизде кайра даярдоо жана мамлекеттик квалификацияны жогорулатуу боюнча мамлекеттик медициналык институтунун ординатору Нурдин Шакиев жана улуттук кардиология борборунун дарыгери, изилдөөчү Гүлзада Мырзалиева. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Мына биз жогоруда айткандай эле ушул учурдун талабына ылайык болгон илимий кластердин ачылышы тууралуу сүйлөшөлү деп жатабыз. Алгач ушул сиздерди бүгүнкү күндө илимий изилдөөдө кандай ачылыштарды жасадыңар, бирок ага чейин кыскача өзүңөрдү тааныштырып кетсеңиздер. Саламатсыздарбы, телекөрүүчүлөр. Мен Айжан Талайбекова. Азыркы учурда Кыргыз Орус Славян университетинин 2-жылкы ординатору болом. Андан тышкары улуттук кардиология жана терапия борборунун илимий кызматкери болуп эмгектенем. Ошондой өзүңүз айткандай эле профессор Талантмартбек Сооронбаев жетектеген жаңы илимий кластердин мүчөсү болом. Саламатсыздарбы. Мен Кыргыз мамлекеттик медициналык академиянын 6-курсунда студент болуп окуп жатам. Жана ушул Айжан эже айтып кеткендей, илимий кластердин мүчөсү болуп эсептелип атам. Ошого мен кубанычтамын. Ушул кластерди ачып берген Талант агайыбызга чоң рахмат. Бул келечекти ойлоп, келечекте Кыргыз элинин илимий изилдөөлөрдү улантууга чоң аябай салым кошуп жатканына мен чоң ыраазычылык билдирем. Жакшы. Саламатсыздарбы? Мен да ушул 2019-жылдан ушул убакка чейин профессор Сооронбаев Талант Мартбекович түзгөн илимий топто илимий кызматкер болуп иштейм. Иштеген жерим улуттук кардиология жана терапия борборунда, ошол эле борбордо дарыгер да болуп иштейм. Саламатсыздарбы? Менин атым Нурдин. Мен 2021-жылы Кыргыздык мамлекеттик медициналык академияны бүткөм. Анан кийин улуттук кардиологияда, пульмонология бөлүмүндө ординатор болуп келгем ушул жылы. Анан мен дагы ошо жаңы илимий кластердин ошо тобунун участниги болом да. Жакшы. Эми мына келиңиздер, ушул жаңы илимий кластердин ачылышы, андагы жүрүп жаткан иштер, ага сиздер кандайча катышып калдыңыздар, эмне түрткү болду, Кыргызстанга ошол жагын өркүндөтүүдө кандай салым кошуп жатасыздар, мына ушул тууралуу маек куралы? Баштап кетким келип жатат. Азыр мен өзүм бул илимий иштер менен студент кезимде эле кызыкчумун. Анан студент кезимде эле Мадиярга окшоп катыша баштаганмын. Андан кийин университетти бүткөндөн кийин эле ойлобостон тапшырдым. Бул жакка Талант агайдын колуна тапшырдым. Азыркы учурда илимий иштер менен алектенип жатам. Илимий иштин багыты бул COVID-19 коронавирустук инфекциядан айыккан бейтаптарды кайра калыбына келтирүү, реабилитациялоо программасы. Азыркы учурда макала жаздык, макала англис тилинде болду. Бул макаланы биз Улуу Британиялык Лестер университетинин адистери менен кошо биргеликте жаздык. Анан эл аралык журналга жибердик да. Азыр жакын арада басылып чыгат деген ойдобуз. Бул макала, бул илимий иш ошол коронавирус менен ооруган бейтаптарды сурамжылап, жана ошолорду дарылаган дарыгерлерди сурамжылап, анан ошол реабилитация программасы кандай болуш керек деген максатта болгонда, анан
жакшы жыйынтыктарды алып келет деген үмүттөбүз. Демек, учурда ушул илимий кластерде дүйнөнү дүрбөлөңгө салган мына пандемия деп жарыяланган коронавирус илдетине каршы күрөшүү тууралуу дагы Ооба, ошоко салым жасадык деп айтсак болот да. жакшы. Бул боюнча биз алдыда да кенен токтололу. Эми Мадияр мырза, мына сиз ушул илимий изилдөөдө өзүңүз баягы башка бир изилдөөчүлөрдөн айырмаланып, өзүңүз жаңы бир ачылыш дагы киргизип жаткан экенсиз. Муну биз жогоруда дагы маалымат алып өттүк. Ушул боюнча токтолсоңуз. Мен бул илимий топко группалашымдын сунушу менен келдим да. Ал ушундай илимий изилдөөлөр болуп жатат, Төбөшуда жана Нарында болот деп айтты. Башында кызыккан эмесмин. Анан кийин мен бул жака келип, коллегалар менен жолуккандан кийин алар мындай жылуу мамиле менен тосуп алышты да. Ошол кандай десем, бул мындай жаш изилдөөчүлөргө мындай түрткү бергенге чоң мындай салым болду десем болот. Анткени мисалы көп жерлерге барганда мындай жаш студенттерди же башка медиктерди мындай жылуу кабыл албайт да. Мындай кандай десем, бир аз терс мындай сапаттары бар да. Бул жака келгенде көп нерселерди үйрөндүм десем болот. Анткени кээ бир мисалы Кыргызстанда кылбаган мындай врачтар кылбаган нерсени мен ушул коллегалар менен жана бул чет өлкөдөн келген изилдөөчүлөр менен кошо биргеликте көп нерселерди үйрөндүм. Ошон үчүн дагы бир жолу чоң рахмат деп айткым келет. Бирок азыркы учурда кандай десем, бир конкурс болду. Ошол конкурста жалаң мындай изилдөөчүлөр, жаш изилдөөчүлөр катышты. Ошолордун арасында, студенттердин арасында мен биринчи орунду алып, Кореяга илимий конгресс болот. Ошол жака жолдомо утуп алдым. Ошол жака барып катышып дагы өзүмдүн деңгээлимди көбөйтүүгө аракет кылып жатам. Демек, жакын арада ушул чет өлкөдөгү илимий изилдөөнүн бир конференциясына да, эл аралык конференцияга катышып келесиздер. Рахмат. Бул боюнча да биз алдыда кенен токтололу. Эми мына ушул илимий изилдөө тууралуу сөз кылып жатпайсызбы? Сиздер дагы ошол жака мүчө катары келиптерсиздер. Кандай ачылыштарды жасап атасыздар? Учурда баягы Кыргызстан кайсыл жагынан, илимий изилдөө жагынан же болбосо илимий бир жагына кандай негизде аксап жатат? Ошого кандай сиздер салым кошо аласыздар? Ушул боюнча токтолсоңуз. Мен өзүм жумушум боюнча айтып кетейин деп атам. Мен жумушум туберкулез менен ооруп, андан айыгып, бирок ада дагы мындай өнөкөт респиратордук симптомдор калат. Ошол менен ошону кантип өзүнүн калыбына келтирүү, мурунку абалга келүүнүн толук айыктыруу жөнүндө болот. Аны биз Улуу Британиянын Лестер университетинин менен ошол жактагы кесиптештер менен чогуу жасап жатабыз аны. Бул жумушту баштаганда эле биз көп ушул ооруларды сурамчылап атып, көпчүлүк проблемаларды менен кездештик да. Мисалы, алардын күнүмдүк жашоодо мисалы демигүү, жөтөл таасирин берсе, андан сырткары дагы стигмага калышат да аларчы. Башка адамдардын мындай алардан сактануусу көйүп, коркуп, ошентип алар менен көп аралашпай, ошондуктан аларда мындай коркуу сезимдери күчөйт, өзүн мындай жабып, башка адамдар менен мындай жакшы аралашпай ошентип калат да. Ошолордун кантип аларга жардам беребиз деп бир нече жолдорун азыр карап чыгып атабыз. Башкы жыйынтыктар бар, жакшы жыйынтыктар бар. Ошонун негизинде биз дагы макала жаздык. Аны болсо ушундай British Medical Journal деген эл аралык журнал, ошол журналга жибердик. Жакында алардан жоопту күтүп атабыз. Качан ушул жакынкы учурда кийинки айда балким басылып чыгат деген үмүттөбүз. Ошол просто негизи Кыргызстанда туберкулезго көп көңүл бурушат.
бирок туберкулез менен ооруп айыккан адамдарга көңүл бурушпайт. Бирок аларда дагы ошондой эле жөн эле мисалы больницага келип кайрылган учурда дагы бардык жакта справка деп сурайт да, кана сенин справкаң туберкулез менен ооругансың, сен толук айыктыңбы, айыкпадыңбы, далилдеш керек да. Тастыктаманы талап кылышат. Анан ушундай кыйынчылыктар болот, анан стигматизация болот деп, ушул именно туберкулез менен ооруп бүткөн, айыккан, бирок ушул симптомдору бар, ушундай проблемалары бар психологиялык жактан ошондой ооруларга көз эме кылып атабыз. Демек ошолорго жардам берүү иретинде сиздер да илимий ачылыш жасап атасыздар. Ооба. Жакшы. Нурдин мырза, сиз тараптан кандай ачылыш жасап жатасыз? Биринчиден мен кантип ушул илимий топтун арасына кошулуп калган жөнүндө айтпагым келет, Мадиарда болупчу. Анткени бул абдан маанилүү да. Бул илимий топко канчалык көбүрөөк жаш ординаторлор болобу же медициналык окутуучу жайлардын студенттери болуп кошулган абдан жакшы да. Анткени бул келечектеги илимийдин деңгээлин өсүшүнө жардам берет. Мен дагы ушинтип Мадиардай болуп 6-курсту бүтөйүн деп калганда кошулгам илимий топко. Анан биздин агайыбыз Талант Маратбекович ушинтип айткан, жайында ташууда бизде изилдөөлөр болот, сен дагы кошулсаң жакшы болот деп. Анан мен ойлонуп, биринчиден англисче сүйлөө деңгээлимди өстүртөм деген ойдо келгем да. Минимум ошону кыла алам депчи. Анан келип, чындап эле мен англисче буга чейин жакшы билчүмүн сөздөрдү, бирок ал сөздөрдү сүйлөшүүдө колдонууну жакшы билбечимин да. Андан кийин чет өлкөдөн келген биздин коноктор менен сүйлөшүп, мен англисчемдин деңгээлин абдан жогорулаттым да алар менен сүйлөшүп. Анан биринчиден ошол англисче үйрөнүү азыркы учурда медициналык кызматкерге эле эмес, бардык эле кызматкерлерге абдан маанилүү деп эсептейм. Анан биринчиден студенттерди чакыргым келет да, бизге ушинтип кошулуп, жаңы изилдөө программаларга кошулуугачы, англисче деңгээлин өстүртүп, жаңы Европада башка чет мамлекеттерде колдонулган ооруларды аныктоо ыкмаларын же дарылоо ыкмаларын үйрөнүп, жаңы прогресске кадам таштоого чакыргым келет. Анан сиздин сурооңуз боюнча, бизде ошо ТАШда өткөн изилдөөдө мен ошол жөнүндө докладта да айтып бергем да. Мадиар айтты го, бизде чет өлкө кандай айтсам, международный конкурс болгонда, анан ошол жакта мен дагы ординатор, анан врачтардын арасында биринчи орунду алгам. Анан Мадиар экөөбүз буйруса 2022 жылы 17 ноябрдан 20 ноябрга чейин өткөн международный азиатский конгресс деп айтылат, респираторлук оорулардын конгресси өтөт, туберкулезный центрда Сеул шаарында өтөт, 17 ноябрдан 20 ноябрга чейин. Ошол жака мен дагы жолдомо утуп алдым да, биринчи орунду ээлеп. Анан ошол докладта мен self-monitoring деген жөнүндө айтып бергем да. Self-monitoring деген бул биз Кыргызстанда көп жерлер деген тоолуу аймак болуп атпайбы? Анан ар кайсы жака барганда, мисалы үчүн Бишкектен Ошко барганда, ал жерде көп тоолуу аймактарды өтөбүз. Анан көп жерлерде 3000-2500 метрден өйдө тоолор болот да. Анан түтөкчө оорусу бар. Ошо түтөкчө оорусуну кантип алдын ала алуу болсо болот, кылса болот, алдын ала алса болот. Ошондой изилдөөлөрдү жүргүзгөнбүз да. Ошол self-monitoring деген өзүнү мониторлоо, ошол алдын алууга жардам берет да. Ал жерде кандай эмелер бар? Ал жерде мындай брошюркалар бар. Ал жерде алар постоянно жанында пульсоксиметр дейт, өздөрүнүн кычкылтек басымын көргөнгө да, кандагы кычкылтек басымын көрүп, кайсы кыл учурда ал түшкөнүн көрсө болот, анан кайсы кыл учурда кайра жакшы болуп калганын көрсө болот да. Анан тоолуу аймактарга, мисалы үчүн 3000 метрден өйдө чыкканда, уже кычкылтек басымы ал жерде төмөндөй баштайт да. Анан канда дагы төмөндөп, мындайдыр бир түтөкчүнүн симптомдору башталышы мүмкүн да. Ошол баракчанын ичинде ошол симптомдордун тизмеси бар да. Мисалы үчүн кандай симптомдор болушу мүмкүн? Башы ооруйт, башы тегеренет, кускусу келет. Анан ошолор менен чогуу сатурациясы, кычкылтектин кандагы басымы түшүшү мүмкүн да. Анан кийин эгер адам ошондой тоолуу аймактарда көп жүрүп, өзгөчө жашы карып калган биздин ата-энелерибиз, мисалы үчүн чоң ата, чоң энелерибиз болсо, аларга ошолорду көбүрөөк жолугат да. Анан түтөкчөнү алдын ала алыш керек да. Эгер кандагы кычкылтектин басымы ылдый түшүп, анан жанында симптомдор кездешкен болсо, алдын ала алыш керек да. Аны
ацетазоламид деген дарыны ичүү менен алдын алат да түтөк жөнүшү. Биз ошол тармакта изилдөөлөрдү жүргүзүп, мен ошол эмеде катышкам да, именно селф мониторинг боюнчачы. Мен конкретно менин жумушум ал жерде пациенттерге кантип өзүн мониторлоп, кантип өзүнүн сатурациясын көрүп, кайсыл жерде түшкөндө, анан кандай симптомдор менен кездешип, башы ооруп же башы тегеренип, кускусу келе турган болсо, мага айтып түшүндүрүүсүнү, ошентип информацияны бергем да пациенттерибизгечи. Ошол селф мониторингти кантип жүргүзүү боюнча информацияны бергем да, менин жумушум. Анан ошол конкурста дагы берген докладым ошол темада болчу. Анан ошол доклад менен мен биринчи ордун алдым да. Эң жакшы, чынында албетте биз да сиздердин ишиңиздерге ийгиликтерди каалайлы. Мына Кыргызстан чынында сиз баягы келечек жаштардын колунда дегендей эле, силерди баягы илимий изилдөөчү адистерге чынында муктаж болуп турат. Эми мына ушул Гүлзада айым сиз жогоруда айтып кеткендей, учурда ковид илдетине байланышкан илимий изилдөөңүздү жактаптырсыз. Бүгүнкү күндө анын жыйынтыгы кандай болуп жатат? Эмнелерге көбүнчө көңүл бурдуңуз? Мисалы азыр адамзат чынында дүйнөдөгү пандемиядан улам, коронавирустан улам бир оорчулуктарга тушукту десек болот. Ал өзү негизи эле баягы пандемия экономикалык жактан терс таасирин тийгизди. Андан сырткары адамдын баягы жеке жашоосунда дагы бир пандемия, коронавирус өзүнүн терс таасирин тийгизди десек болот го. Ооба, туура айтасыз. Коронавирустук илдеттен кийин бейтаптар көп учурда, көп убакытта ошол симптомдор калып калат экен да. Бул симптомдор жеке жашоосунун сапатына аябай терс таасирин берет экен. Ошондой эле мисалы мындай симптомдор калат да: демигүү, жөтөл, психологиялык жактан мындай кыйынчылыктар болот экен. Ошон үчүн биз анын жолун таап чыктык. Бул деген кайра калыбына келтирүү, бул деген реабилитация кылыш керек да мындай адамдардычы. Уже эл аралык мындай кеңештер бар да, уже тастыкталган эл аралык кеңештер бар. Ушундай бейтаптарга реабилитация жардам берет деген. Биз бул реабилитация программасын өзүбүздүн бейтаптарга дагы кылайык деп чечтик. Ошондуктан биринчи кадам бул реабилитация программасы кандай болуш керек деп билейин дедик. Өз бейтаптардан, анан аларды дарылаган дарыгерлерден кайсыл жакта өтүш керек, больницада өтүш керекпи же үй шартында дагы бул реабилитация программасын кылганга болобу, ошону дагы көрдүк. Кайсыл учурда башташ керек, канча убакытта болуш керек, анын баарын изилдеп, сурамжылап, анан жыйынтыкка келдик. Азыркы учурда бизде мындай уже реабилитациялык программасы уже топтолгон. Анан кийин уже биз андай бейтаптарды реабилитация кылып баштадык да. Үй шартында толук кылганга болот деген жыйынтык чыкты. Жумасына 3-4 жолу кылыш керек. Колдон келсе күнүгө кылса да болот. Бул жакка 30 мүнөттөн 1 саатка чейин убактысын бөлсө, бул абдан жакшы болот деген жыйынтык чыкты да азыркы учурда. Биз атайын реабилитация мындай кандай десем, упражненияларды, көнүгүүлөрдү дагы көрсөткөнбүз, видеолор дагы бизде бар. Аны деген мындай ачык доступта алсаңар деле болот да. YouTube каналында бар. Телевизорго да чыкканбыз. Ошол жактан карап көрсө болот. Демек ушул COVID-19 илдетинин баягы алдын алуу, анын толук андан айыгып кетүү жолдорунда учурда сиз илимий изилдөөңүз өз жыйынтыгын берип жатат. Абдан жакшы. Мадияр мырза, мына сиз жогоруда ошол жакынкы күндөрү эл аралык конференцияга барып катышуу алдында турабыз деп атасыз. Бул да болсо бир жетишкендик деген ойдомун. Ушул боюнча бир аз кененирээк токтолуп кетсеңиз. Нурдин айткандай эле, мен дагы ошол конкурска катыштым. Ал жерден менин темам болсо бул полисомнография болчу да. Ал жерде кантип колдонуш керек, эмне деген артыкчылыктары, мындай жетишпеген нерселери бар деп ошол жөнүндө айтып бердим. Өзүм болгон тажрыйбамды бөлүшүп, ошол жерден ал жерде жюри отурду. Ал жерде жөнөкөй эле врачтар эмес, ал жерде англис тилин билген жана өзүнүн бир кандидаттык докторлук диссертациясын жактаган врачтар отурду. Ошолорго англис тилинде жеткизүүгө өзүмдүн болгон күчүмдү, аракетимди
сарптап айтып бердим да. Ал жерде мисалы полисомнография деген бул болсо, бул адамды көп жагынан мындай изилдей турган аппарат да. Ошол жерде мисалы адам түндө уктап жатканда, кээ бир адамдарда мындай түндө уктап атканда жана Нурдин айтып кетпеди, сатурация депчи. Ошол түшүп кетип, сатурация түшүп жана уктап жатканда көп адамдар мисалы коңур тартышат, алар билбейт да. Билбейт же жанындагылар билсе мындай айтып турат да, бирок ошол уктап жатканда мындай 10 секундтан ашык адамды мындай дем албай калат да. Ошону мындай фиксировать этип тура турган аппарат да. Ошол жерде көп мисалы жөн гана бул адамдын апноэ деп коет, дем алыш токтоп калуу, ошону гана билбестен жүрөгү кандай согот, кандай дем алат, канча жолу коңур тартат, ошону бүт көрсөтүп бере турган аппарат да. Бул аппаратты, бул изилдөөнү менин оюмча бул Кыргызстанда Бишкекте гана эмес, бүттүк областтарга жайылтууга мындай мамлекеттик жактан болсо дагы мындай аракет кылыныш керек деп ойлойм. Бул жерде бул аппаратты стационарга келип ошол жерден текшертүү эмес, өзү гана үйдө жатып өзү колдоно турган аппарат да. Жөнөкөй, даже мындай врачтын жардамы кереги жок деп ойлойм да. Ошол менин оюмча бул жаш изилдөөчүлөрдү ушул кандай десем, Бишкекте гана мисалы кээ бир изилдөөлөрдү Бишкекте гана кылат да. Ал эми болсо мындай региондордо, аймактарда кылынбайт. Ошону менин оюмча мындай таратыш керек деп ойлойм да. Азыр өзүмдүн мындай кандай десем, коллегаларым айтып атпайбы, мындай ачылыш жасадык, мындай кылдык депчи. Мен өзүмдүн жеке жашоомдо ушундай чоң ачылыш кылдым да. Жаңы нерселерди үйрөнүш керек экен. Бир гана кыргызча, орусча сүйлөгөндөн эмес, англис тилин үйрөнүүгө мындай өзүнүн болгон күч аракетин жасаш керек экен. Жана мисалы көптөр азыр ар кайсы тилди окуп атат. Мисалы кытай тилин, немис тилин окуп атат. Англис тилин окуш мындай сунуш кылат элем да. Анткени мисалы кытай тилин үйрөнсө бир гана Кытайда колдонулат. Ал эми немис тилин же башка тилди үйрөнсө ошол региондо колдонулат экен да. Ал эми англис тилин үйрөнсө бул бүттүк жерде кандай болсун. Мисалы биз Швейцариядан, Европадан көп жерден врачтар, студенттер келди. Алар өз тилинде гана эмес, англис тилинде кенен сүйлөйт экен да. Ар кайсы жерден өзүнүн мындай оюн билдирип, бүт эме кылганга мындай англис тили универсалдуу экенин билдим да. Ушундай өзүмө ачылыш жасадым десем болот. Демек, англис тилин билүү дагы илимий ачылышка жакшы жардам берет. Шарт түзөт десем болот. Жакшы. Гүлзат айым, сиз жогоруда мына ушул кургак чогорусу тууралуу айтып өттүңүз. Эми ошол боюнча өзүңүздүн баягы ачылышыңызды жасап, илимий изилдөө жүргүзүп атканыңызды айттыңыз. Эми бүгүнкү күндө ошол сиз жүргүзүп жаткан илимий ачылыштан кийинки абал кандай болуп атат? Кыргызстанда ошол кургак учуктун жугузулаган адамдардын статистикалык маалыматы кандай экен? Өзүңүз бир аналитика жүргүзө алдыңызбы? Биз ошол жумушубузду былтыр баштаганбыз. Быйылкы учурда уже биринчи ооруларды уже реабилитация кылып, аларды өткөрүп, кайра реабилитациядан кийин дагы сурамжылоо өткөрдүк. Алардын жакшы ойлорун уктук, кандай өзгөрүүлөр болду уктук. Эми азыркы учурда кийинки этапка дагы уже топ түздүк да, дагы 3 класс түздүк. Ошол 3 класстагы азыр экинчи реабилитация 6 жума болот да. Азыр ошол экинчи жумасын өтүп атат. Экинчи топчу уже, биринчи топ бүттү. Ошонун жыйынтыгы менен макала жаздык. Азыр эми туберкулез Кыргызстан жана Орто Азиядагы туберкулез боюнча смертность деп коет, көп өлүм көрсөткүчү Европа шаарларынан, өлкөлөрүнөн караганда кыйла жогору да биздин жерде. Түшүнүктүү. Мен дагы айта кетейин дедим эле, жана
ушул илимий жолубуз менен байланыштуу. Айжан экөөбүз дагы 2021 жылы сентябрда боло турган Европейский респираторный конгресс деп коет, ошол жака жөндөмө алдык. Анда дагы ушул азыркы туберкулез боюнча дагы ушул реабилитация боюнча жыйынтыктарды ал жакта дагы көрсөтөбүз. Тезистерди даярдап, ошол жакта дагы активно катышабыз деп. Ошондой ойлойбуз бар. Албетте ойлогон ой тилектер орундалсын. Эми Нурдин мырза, мына сиз дагы ошол илимий изилдөөнүн бир мүчөсү болуп, өзүңүздүн ишиңизди аткарып келатасыз. Анан ошол жакын арада кайсыл бир мына ошол илимий изилдөөчү конференциясына катышуу алдында турасыз. Ал жакта эмнени жактайсыз дегендей? Ал жакта негизи мындай да, 21 жылы онлайн өтө турган болуп калды да. Негизи 21 жылы барсак болот болчу да, бирок 21 жылы пандемияга тиешелүү онлайн болуп калган үчүн бизди 2022 жылга жылдырып койду да. Анан мында байкасак 1 жыл бар да ага чейинчи. Анан негизи ал жакка даже азыр 2021 жылы Киото шаарында, Японияда өтөт да ал конгрессчи. Анан ошол жакта өтө турган конгресстер эми маселелер эми талкуулоого жүргүзүлүп эми башталат. Анан 22 жылы өтө турган конгрессте дагы эмне жөнүндө болот дагы чечиле элек да. Бизге письмо жазыптыр ошол уюштуруучу комитеттин Кореядагы туберкулездин центрде иштеген докторлор бизге кат жазышкан болчу. Кандай бир сунуштарыңар болсо бизге жөнөт билдирсеңиздер жакшы болот, ошондон ары иштешебиз депчи. Анан биз бул декабрдын аягына чейин бизде убакыт бар да дагы иштеп, Талант Маратбекович агайыбыз менен ошол жөнүндө бир аз сүйлөшүп, эмне иштерди ал жакта көргөзөбүз, эмне иштерибизди жактайбыз деп ошону сүйлөшүп, анан декабрдын аягында буюрса биз даярдагандан кийин аларга жоопко кат жазабыз да. Анан жайында июньдан августка чейин убакыт бар да. Ошол жерде биз деген канча адам болуп барабыз, кимдерди алабыз болуп, тизмени түзүп, кайсы кыл иштер менен чыгабыз, бүт баарын даярдап, тезистерин даярдагандан кийин, баракчалар эмне керек болсо ошонун баарын даярдап бүткөндөн кийин биз аларга кайра кат жазабыз да. Мынча адам барабыз, мындай иш кылабыз деп, ошо жайында гана аларга жазып жөнүп даярдайбыз да. Анан азыр кандай айтсам, мындай маалыматтар да жок да. Эмне иш менен ал жерге чыгарыбыздычы. Аны еще сүйлөшө элекпиз. Демек, алдыда дагы ушул буюрса илимий ачылыштарды жасап, бир канча эл аралык конференцияларда дагы катышасыздар деген ойдобуз. Сиздерге чоң рахмат, келип маек куруп бергениңиздер үчүн рахматыбызды айталы. Сиздерге ийгиликтер болсун. Адактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда өлкөнүн медицина тармагына салым кошкон келечектин илимпоздору менен маек курдук. Биздин суроолорго Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын студенти, Кыргыз-Швейцар илимий изилдөө тобунун мүчөсү Мадияр Райымбердиев, ошондой эле илимий кызматкер Айжан Талайбекова болду. Анда сырткары кайра даярдоо жана квалификацияны жогорулатуу боюнча мамлекеттик медициналык институтунун ординатору Нурдин Шакиев жана улуттук кардиология борборунун дарыгери изилдөөчү Гүлзада Мирзалиевалар болду. Азыркы гуманитардык илим да өнүгүп, тарых, педагогика, социология жана башка тармактарда жаңыча мамилелерге жана заманбап методологияларга негизделген өлкөнүн адам ресурстарын изилдөөгө жана өнүктүрүүгө түздөн-түз байланышы бар илимий изилдөөлөр жүргүзүлүүдө. Мамлекет азыркы шарттарга ылайыкташкан, алдыга коюлган милдеттерди чыгармачылык менен аткарууга жөндөмдүү жана өз ишинин натыйжалары үчүн жоопкерчиликтүү өзүнө ала билген жаңы форматтагы илимий кадрларды даярдоого умтулууда. Азыркы экономикалык шартта өлкө так ушундай адистерге муктаж, илимдүү жана эмгекчил адамдар мамлекетибиздин эң башкы ресурсу жана байлыгы болот деген тилек менен бул сааттагы программабызды жыйынтыктайбыз. Биз менен бирге болуңуз.